Assalamu алейкум, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, биздин кыргызстандыктар, катталуучулар, ошондой эле үй алуучулар. Бүгүн мен сиздерге дагы бир сатыла турган үй тууралуу маалымат бермекчимин. Аталган үй Кара Суу районунун Телман айылына жайгашкан. Болжолдуу дарек мына ушул Ош Кара Суу жолу менен сиздер түз жүрүп келгенде Телман айылынын башталышы тагыраагы Жаныш Макамбаев көчөсүнө келгенде сол тарапка буруласыздар. Мына ушул жол менен 150-200 метрдей жүрүп, өйдө карап бурулган 3-чү көчөдөн, Кенжекан Жээнбекова көчөсүнөн өйдө карап буруласыздар. Так, мына ошентип Телмандагы Жаныш Макамбаев көчөсүнө бурулуп киргенден кийин өйдө тарапка тагыраагы сол жакка бурулган 3-чү көчөдөн өйдө карап жүрүп келесиздер. Дагы ушул 100 метрден кийин жолдун сол тарабында биз айтып жаткан сатууга коюлуп жаткан үй мына ушул. Эмесе биз дал ушул үйдүн ичине кирип көрсөтөлү. Энеси менин жанымда, саламатсызбы? Саламатсызбы. Үйдү сатып атасыздар. Ооба. Жер аянты канча сотик бул жердин? 6 сотик. 6 сотик, а? Бул жерде суга суу бар окшойт. Суу бар. Арыкта суу агып атат. Грант бар, а? Так, грант бар көчөдө. Көчөдө гранттар бар. Эмесе биз ичин бир сыйра көрсөтөлү. Бул жерде жеңил конструкция менен дарбаза бар экен. Так, бул жакта көрүп турасыздар. Аянты 6 сотик. Азырынча бул жерде кошумча курулуштар жок. Бул жакта мына ушул 4 бөлмөлүү үй бар экен. Эшиктин алды кең экенин көрүп турасыздар. Бул өрүкпү алды дагы? Өрүк. Өрүк, кокон гилес, салма. Тиги жакта талдар да силерге карайтпы же наркоштон? Наркы соседке карайт. Коңшунук экен, а? Ал эми чек-аралары болсо, бул жакта мына ушул коңшунун бетон дубалы турат, көрүп турасыздар, фундамент. Ал эми аркы тарабы болсо, мына ушул ар жактагы коңшунун навесинин дубалы. Чек-аралары так, кыскасы 6 сотик. Документтери такпы, кызыл китеп бар жогу? Бар, документтери так. 6 сотик жер аянты менен мына ушул 4 бөлмөлүү үйдү азыр биз сиздерге ичине кирип бир катар көрсөтөлү. Үйдүн сырткы тарабында мына ушул 2 канаттуу пластик эшик, андан сырткары бул жагына чакан верандасынын терезелери бар экен. Биз тепкич аркылуу үйгө чыгып, эми бөлмөлөрдү бир катар сиздерге көрсөтөлү. Так, бул жерде бул деле өзүнчө бир комната экен ушунда, веранда. Залда. Типа коридор веранда болуп эсептелет экен. Мына ушул жерге сөр коюп туруп, бул жерде да жашаса болот. Асты подвалбы? Подвал асты. Асты подвал, типа погреб деп дагы айтсак болот. Ал эми бул жердин узун туурасы болсо 4кө 5,5. Эмесе мен жашоочу үйлөрдүн бөлмөлөрү менен бир сыйра тааныштырып өтө берейин. Бул жакка киргенде туштагы чоң бөлмөсүн көрсөтүп коеюн. Бул жер дагы эсепте зал окшойт, а? Бул жердеги зал, узун туурасы болсо 4кө 6. 4кө 6 бул жердин узун туурасы. Мына ушундай ремонттору орто. Андан кийинки бөлмөсүн дагы көрсөтөлөр. Азыр 2 бөлмө болду. Андан кийин бул жакта үйгө киргенден кийин сол тарапта дагы бир бөлмөсү бар. Бул жер кухня ошондо. Бул жер ашканасы, узун туурасы 3,5 га 3,5. Печка бар экен, мына ушул жерде көрүп турасыздар. Бул жерден от жагылат. От жаккандан кийин аркы тараптагы ички бөлмөсү дагы жылыйт. Бул терезе мына ушул көчө тарапты тагыраагы жол жакты караган терезеси. Андан кийинки ички бөлмөсүнө кире турган болсок, бул жерде дагы бир бөлмөсү, узун туурасы 4кө 4,5. Бул жакта мына ушул тиги жактагы бөлмөдөн от жагылгандын духовкасы бар. Бул жерде дагы мына ушул көчө тарапка, жол тарапка караган дагы бир терезеси бар. Ремонттору орто, өзүңүздөр көргөндөй. Кыскасы жашаганга ылайыктуу чакан тыкан мына ушул 4 бөлмөлүү үй. Биз айтып жаткан, сатууга коюлуп жаткан үй. Сиздер үйдүн ичиндеги бөлмөлөр менен таанышып чыктыңыздар. Эми биз үйдүн сыртына чыгалы дагы бул айылдын, бул ушул үй жайгашкан объекттин шарттары менен дагы бир сыйра тааныштырып өтөлү. Бул жакта жер аянты 6 сотик деп айттык. Мында кенен дагы аянты көрүп турасыздар. Кокон гилес, шабдалы, өрүк жана башка дарактарды кезиктирүүгө болот. Бул жакта ажаткана, чакан отун канасы менен жанында. Ал эми чек-аралары болсо, мына ушул бурчтан ажаткананын артынан бүтөт. Ушул талдар турган жерден. Ал эми бул жагы ушул фундаменттин, бетондун бүткөн жеринен. 6 сотик жер, бул Телман айылындагы ушул биз айтып жаткан Макамбаев көчөсүнөн бурулуп киргендеги Кенжекан Жээнбеков көчөсүндө жайгашкан. Биз үйдүн
ички бөлмөлөрүн бир сыра көрсөтүп өттүк. Айылдын жайгашкан жеринде кайттык. Бул жерде садик, мектеп дегендер кандай? Жакшы бул жерде. Жакын, Жакын. Мектеп бар, садик бар, мечит, дүкөндөр бардыгы кеңири. Андан сырткары маршрутка да өтөт бул жерде. Маршрутка өтөт айылда. Азыркы көчөнүн ылдыйына Маканбаев көчөгө түшкөндө мына ошол жерден Телман айылына каттаган Кара Суу Телман маршруттук каттамы дагы каттайт. Кыскасы бардык шарттары жакшы. Базарга дагы жакын, 2 чакырым, 2,5 чакырымга чейин аралыкта. Мына ушул жерден кесилген көчөдөн маршрутка каттайт. Таза суу бар. Грантты бул жактан көрсөтүп коеюн. Тиги жерде грантты көрүп турасыздар. Каласа үйгө да киргизип алса болот, грантты. Болот. Каласа үйгө да киргизип алса болот. Суга дагы бул жакта арыкта аккан сууларды көрүп турасыздар. Кыскасы бардык шарты кеңири. Негизи Телман айылында буга чейин көп үйлөр, көп чектер тартылган. Алар бат эле сатылып кеткен. Андыктан сиздер дагы аракет кылыңыздар. Дал ушул айылдан, базарга жакын жердеги айылдан үй алам дегендер болсо, мына ушул үй сиздер үчүн. Биз үй ээсинин телефондорун экранга жазып койгонбуз. Эми сиздер дал ушул үйдүн баасы менен дагы бир сыра тааныштырып кетейин. Азыр бул жакта телефондор көрүп турасыздар. Мына ушул 2 номер, Ошка жана Мегаком номерлер. Эми биз үй ээсин бир аз сөзгө тартайлы. Сиз үйдү неге сатып атасыз? Же башка жакка үй саласызбы? Биз ошо бир камын үйү бар, ошону Түшүнүктүү. көтөрүш керек болуп атат. Бул үйдү канчага деп турасыздар эми баасын доллар менен? Ошо 42-43 деп атабыз. 43 000 доллар, Баасы азыркы курс менен долларга эсептегенде 43 000 доллар. Телман айылында жайгашкан, жер аянты 6 сотик, 4 бөлмөлүү үй. Бардык шарттары бар. Маршрутка каттайт бул айылга, бул жерге таза суу, сугат суу бардыгы так. Андан сырткары кызыл китеби, документтери дагы бар, Документация бар жагыттың. Кыскасы сиздер чалыңыздар экрандагы номерлерге, чалып байланышып мына ушул үйдү сатып алууга аракет кылыңыздар. Баасы 43 000 доллар.